саяси себепчилердин айтуусу боюнча бул анклав болот имиш. Бул кандай анклав болот? Казактардын анклавбы? Урматтуу калайык, баарыңардын үй бүлөлөрүңөргө, жек жаат тууган уруңарга жакшылык каалайм. Кудай өлкөбүздү аман койсун, бизге ынтымак берсин. Мынакей бүгүнкү коомдо талкуу жүрүп аткан төрт пансионат боюнча өзүмдүн оюмду айтып коёюну туура көрдүм. Мен да жазгам, бирок кайрылып коюшка туура келип атат. Убагында Ысык Көл Всесоюзная здравница деп эсептелген курорттордун бири болчу. Ал убактагы бийлик келип ушул жерге пансионат куруп эмгекчилериңер эс алсын деген. Ошондо Казакстан менен Өзбекстан келип курган, Россия курган Аврораны. Андан башка баягы база курган. Ошонун негизинде булар иштеп келген. Бирок кандайдыр бир себептерден улам 10 жыл мурун Өзбекстан 4 пансионатын Кыргызстан өзүнө алып алган. Бирок бул өзбек тарап буга макул болбой, улуттар арасында сотко кайрылып, президенттин айтуусу боюнча ошол соттон 40 миллион долларга жыгылдык. Эми ал соттун чечими акыркы, эми биз аны кайра соттошо албайбыз. Анан азыркы бийлик, өкмөт 40 миллиондон долларга баш тарткыла, мына силерге 49 жылга берип атабыз. Наоборот, дагы буга бир 20-30 миллион доллар инвестиция кылып, 4 пансионатты иштеткиле деп атып чечим чыктыр. Ал 4 пансионаттын экөө эле жакшы болбосо, экөөсү мышыгыйлаган акыбалда эле мен билем ал жерлерди. Эми кээ бир саясий себепчилердин айтуусу боюнча бул анклав болот имиш. Бул кандай анклав болот? Казактардын анклавбы? Же бизди мына биз да убагында азыр эстедим Москвага салган экенбиз БДИХ-га. Биз ал жерден анклав кылып алып кыргыздын мыйзамдары иштеп атабы? Жок, ал жери гана Россияныкы, үстү гана биздики болбосо аны биз иштетип атабыз. Бессрочный болуш керек менин оюмча. Мына бизде деле ушундай зданиялар бар экен да. Ал убакта биз Өзбекстандын, Казакстандын каягына курушубуз керек эле. Биз мысык көлү өстүрсө. Бул кошуналар менен болгон мамилени өнүктүрүүгө да жардам берет. Мына азыр Кудай буюрса кошуналар менен көптөгөн маселелерибизди чечип, жакшы мамилеге баратабыз. Анан келеткенде тиги анклав болуп калды, Өзбекстанга сатып ийди, берип салды деп президентти да, өкмөт башчысында, кабинетинин төрагасында жамандап атабыз. Кандай сатып ийди? Биздин кыргыз бизнесмендер деле иштетсе болот эле да, ал эле бул эле болот эле, бирок 40 миллион долларды ким төлөйт? Менин жеке оюмча бул өлкө кызыкчылыгын колдой турган бир чечим болгон. Өлкөнүн кызыкчылыгына жардам бере турган чечим болгон. Мына Бишкекте деле орус, араб, түрк, казак, башкалар келип жерлерди алып, үйлөрдү салып, азыр салып атканы бар, сатып ийгени бар, анклав болдубу? Же түрктүн мыйзамы менен бир үй иштеп атабы? Же орустун, же арабтын? Алар инвестиция кылды, акчасын койду, элге сатты, пайда, элдер кыргыздын жарандары жашап атат. Мунун баарын жөнгө сала турган мыйзамдар бар да. Анан билип билбей туруп эле айта берген эмне кереги бар? Жер астындагысы үстүндө үй салып, бир здание салынып калса асты кошо кетет экен. Андай мыйзам да жок. Жер мыйзамында конкретно жазылып турат земельный кодексте. Жер чет өлкөлүк жарандарга берилбейт. Муну билип туруп кишине айтыш керек да. Ошондуктан урматтуу калайык, сиздерден суранам, туура түшүнүү менен кабыл алышыбыз керек. Көптөгөн алтын кендеринде кытайлар, түрктөр иштетип атышат. Орустар, алардын баары ошол жерден зданиялардын жери менен кошо алып анклав кылып, же ошол өлкөнүн мыйзамдары иштеп атабы? Жок. Биздин мыйзамдар гана иштейт, биздин жарандар иштеп атат, бизге налог төлөп атышат. Ошондуктан урматтуу калайык, урматтуу саясий себепчилер, өлкөнүн кызыкчылыгы колдойлу, өз кызыкчылыгыбыз үчүн бийлик жакпай калса эле жамандап элди
Bunlar raşt edip elin arasında çağımçılık salıp birlikte karşı hep de bir miting kılıp uşul yerde çağıp anam dağı bir hızlı çılgı isek degen o fikirlerinden kaytkıla bu ülkeye ziyanap gel odat. Eğer çın ele bu tört pansiyonatta satıp yiyip bir otala ama akçasını çöntögüne salıp alsan da birinci biz karşı çıkadık. Anday болгон жок да өлкөнүн кызыкчылыгы 40 миллион доллар оңой акча эмес. Аны аларга төлөгөндөн көрө ушундай чечимге келип ал акчаны башка жака салганыбыз жакшы болот эле го. Алтыныбыз бар го, ала бербейлиби дейсиң. Да, алып койсо да болот. Алтыр кыргыздарга да берип койсок болот, бирок 40 миллион долларды ким төлөйт? Анын ордуна мектеп, бала бакча, жол салбайбызбы? Эми кичине сиздерден өтүнүч өлкө үчүн чындыкты айтсаңыздар, ошондо эл сиздерге ишенет. Да, билебиз, жаман көрүп атасыңар. Эми биздин тагдырга ошондой келген экен, дагы көп нерсе жазасыңар. Тигинтип атат, минтип атат дейсиңер. Бирок өлкө кызыкчылыгы азыркы убактагы өлкөнүн экономикалык акыбалы ушундай чечимге барганга түрткү болуп атат деп ойлойм. Бул чечим менин жеке пикирим боюнча туура чечим. Sizlerge jakşılık alayım.